Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Süyüktü Manas Media kanalın görüşçüleri. Sizlerdi uşul Ramazan ayınızdar menen çin dilimden kuttuktayım. Müslümanlar bu aydı özgöçe tolkundanu menen tosu alışat. Arine bu ay jaŋlanuunun, oŋolunun, jaşoonu kayradan tartipke saluunun ayı bolup esептелет. Ramazan ayında adamlar künölörünün keçirilişin ümit kılıp Allah Taala'ga jalvarıp suranışat, dua kılışat, orozo karmaşat. Peygamberimiz bir hadisinde mınday dep bayandayt. Ramazanda orozo karmagan adam jalgan aytkanın jana jalgan iş kılunu toktotposo, anda Allah Taala albette anın açka kalusuna muhtaj emes. Başkaça aytkanda Ramazan ayında adam balası bir gana aşkazanı menen gana orozo karmabastan bütkül dene mücölörü menen jaman işterden oğlak boluğa hareket kılışı gerek. Oŋолуу демекчи, ушул айда биз жашообузду кайрадан жашообузга кайра сарестеп салып, мамилебизди оңдоого, башкалар менен болгон мамилебизди, жараткан менен болгон мамилебизди оңдоого, кайрадан тартипке келтирүүгө аракет кылуубуз керек. Бүгүнкү куттуу Рамазан программасында сиздер менен адам акысы тууралуу сөз кылууну туура көрдүм. Арине адам баласы жараткан менен болгон мамилесинде кылдаттык кылганга аракет кылат, орозо кармайт, намазын окуйт. Бирок тилекке каршы адамдар менен болгон мамилесинде көптөгөн кемчиликтер болуп калганын биз жашообузда көп эле кездештиребиз. Алла Таала адам баласын бул дүйнөгө жаратып, ага көптөгөн милдеттерди жана ошол эле учурда укуктарды ыйгарган. Бул арине албетте бул азыркы коомдо көптөгөн адамдар бири-бири менен очор башара аралашып жашагандыктан араларындагы мамилелерди тартипке салуу үчүн өзгөчө милдеттердин жана укуктардын болуусу турган иш. Ошол укуктарды сыйлоо жана милдеттерди аткаруу ар бир адам баласы үчүн өтө чоң жоопкерчиликти, ар бир адам баласынан чоң жоопкерчиликти талап кылат. Ислам дининде дагы укук, акы деп аталган түшүнүктөргө өтө чоң маани берилет. Жана адамдардын ушул укук жана милдеттерин жолго салуу үчүн көптөгөн жол жоболор иштелип чыккан. Себеп дегенде бир коомдо тартип жана бакубат жашоо болуусу үчүн адамдардын бири-бири менен болгон мамилелери укук деген акы деген принципке таянышы керек. Башкача айтканда кандайдыр бир адамдар бири-биринин укуктарына сый урмат менен мамиле кылып ошол өзүнүн милдеттерин так аткарууга аракет кылышы керек. Адам акысы дегенде илгертен эле бул маселе элдин дагы көңүл чордонунда болгонун баса белгилеп айтышыбыз керек. Мисалга айтсак, бирөөнүн акысына кара санасаң өз башыңа бале тиет. Же болбосо байда жардын көз акысы бар, чеченде элинин сөз акысы бар деген сыяктуу макал лакаптар дагы муну айгинелеп турат. Ислам булактарында укук милдет түшүнүгү эки өңүттөн каралат. Биринчиси бул Аллахтын акысы деген түшүнүк бар. Бул деген адамдардын Алла Тааланын алдындагы милдеттерин көрсөтөт. Ал эми экинчи өңүттөн карасак, бул пенденин акысы деген өңүттөн каралат. Бул дагы пенделердин бири-биринин ортосундагы болгон милдеттер. Биз Алла Тааланын акысын ордуна келтирүү үчүн, башкача айтканда Алла Тааланын алдындагы милдеттерибизди орундатуу үчүн эң абалы Алла Таалага ыйман келтирүүбүз абзел. Экинчи тарабынан болсо, Алла Тааланын жол жоболоруна ылайык жашообуз керек. Ал эми пенденин акысы же болбосо адамдын акысы деген маселеге келе турган болсок, анда албетте адамдардын бири-биринин ортосундагы мамилелерди карашыбыз керек. Башкача айтканда, адамдардын бири-бирине болгондагы укуктары бар жана милдеттери бар.
Алла Таала өзү менен болгон мамиледе пендесин өзү күнөөлөрүн кечириши мүмкүн. Мындайча айтканда өзүнүн акысын кечиши мүмкүн, же болсо жазаландырылышы мүмкүн. Бул Алла Таала менен пенденин ортосундагы түздөн-түз байланыш. Ал эми экинчи бул адам акысы маселесинде Алла Таала адилеттүүлүк кылат. Башкача айтканда адамдардын бири-бирин кечиришин талап кылат. Бири-биринин ошол эгерде акысына кирип калган болсо, биринин акысын бири кечиришип, кечирилген абалда өзүнүн алдына күтүп алууну каалайт. Бирок эгерде бул дүйнөдөн адам акысы менен бара турган болсок, анда албетте Алла Таала акырет күнүндө ошол ак ээлерин алып берет. Ак ээлерине ошол акыларын алып берет. Кул акысына байланыштуу эң маңыздуу, эң маанилүү десек дагы болот. Хадис бул муфлис тууралуу хадис болуп эсептелинет. Муфлис деген эмне дей турган болсоңор, бул кыргызчага которо турган болсок, бул банкрот деп которсок болот, азыркы заманбап тил менен айтканда. Башкача айтканда биз дүйнөлүк бир түшүнүктө бул банкрот бул бардык мал мүлкүнөн ажыраган адамды түшүнөбүз. Ал эми диний көз караш менен муфлис бул хадистин маанисинде мындай деп айтылат. Муфлис мына ушул адам кыяматта амал дептеринде көп намаз, орозо жана зекет сообу болот. Бирок кээ бирөөлөргө ар кандай зыяны тийген адам. Сооптору бул ак ээлерине алынып берилет. Акылары төлөнүп бүтө электе сооптору бүтүп калса, ошол ак ээлеринин күнөөлөрү бул кишинин мойнуна жүктөлүп, ал тозокко ыргытылат. Башкача айтканда акыретте банкрот болот. Бул албетте бул хадис кул акысынын маңызын көрсөтүп турат. Арине эгерде адам баласы кул акысынын маңызын терең түшүнө турган болсо, сактанууга аракет кылат. Кул акысына кирип калбоо үчүн бирөө менен болбогон нерсе үчүн урушуп талашпайт. Болбогон нерсе үчүн бирөөнүн жүрөгүн оорутпайт, көңүлүн оорутпайт. Көңүл оорутуу демекчи, бул тууралуу пайгамбарыбыздын бир хадисинде мындай деп айтылат. Бир момундун көңүлүн оорутуу 70 жолу Каабаны жыгуудан дагы чоң күнөө. Кээ бир улуу язаттар кул акысына кирип калбоо үчүн кул акысынан сактанып, керек болсо өзүнүн балдарынан дагы, өзүнүн аялынан дагы бир чөгүн сууну сурабастан туруп өздөрү алып ичишчү. Кээ бирөөлөрү болсо бир буйрук маанисинде болуп калбаш үчүн бир чөгүн суу бере аласыңбы деп өтүнүч менен кайрылып, ушунчалык кул акысынан коркуп өзүнөрүн сактанышчу. Эми кул акысына бир аз дагы тереңирээк кире турган болсок, 5 түрдүү кул акысы бар. Биринчиси мали, башкача айтканда мал мүлккө байланыштуу кул акылары. Башкача айтканда бул ислам дининде ар бир адамдын мал мүлкү кол тигиз болуп эсептелинет. Экинчиси бул нафси, башкача айтканда жанына байланыштуу, жашоо турмушуна, жашоосуна байланыштуу кул акылары. Бул дагы бул кандай мааниге келет? Ислам дининде ар бир адамдын, ар бир жандыктын жаны кол тигиз болуп эсептелинет. Эч ким бирөөнүн жанына адилетсиз негизде шек келтирүүгө, адамды өлтүрүүгө, бирөөнүн жанына шек келтирүүгө эч кимдин укугу жок деген маанини туюндурат. Үчүнчүсү ырзий моралдык абалына байланыштуу. Моралдык дегенде адамдын абийирине байланыштуу акылары, укуктары бар. Эч ким бирөөнү ушактап, бирөөнү жамандап, бирөөгө жалган жабууга укугу жок деген маанини билдирет. Төртүнчүсү махреми, башкача айтканда намыска, үй бүлөсүнө, бала чакасына байланыштуу укуктар, акылар болуп эсептелинет. Бешинчиси диний акылары.
Эми булардын ичинен кээ бирөөлөрүнө бир аздан токтолуп кетсек. Биз айтып кеттик, биринчи бул мал мүлкө байланыштуу кул акылары бар деп. Мал бизде ислам дининде ар бир адамдын мал мүлкү кол тигис болуп эсептелинет. Куран-ы Каримде бул тууралуу Бакара сүрөсүнүн 188-ci аятында мындай деп айтылат. Мал мүлкүңөрдү араңарда арам жол менен жебегиле. Элдин мал мүлкүн билип туруп адилетсиздик менен жеш үчүн сотторго пара бербегиле. Мындайча айтканда урулук, тартып алуу, жалган айтып бир товар сатуу, мал сатуу, жасалма акча менен иш алып баруу, жасалма акча чыгаруу, башка адамдардын мүлкүнө зыян келтирүү, талоончулук, тоноочулук, жалган көбөлүк кылуу, баркоорлук сыяктуу нерселер ислам дининде ушул нерселерге тыюу салынган арам болуп эсептелинет. Себеп дегенде бул адамдардын башкалардын мали, башкача айтканда мал мүлкүнө байланыштуу адам акыларына шек келтирүү болуп эсептелинет. Дагы бир түрүнө токтолуп кетели. Мисалы биз ырзи дедик, моралдык абалына байланыштуу. Ислам дининде ушул адам баласынын абийири дагы кол тигис ыйык болуп эсептелинет. Башкача айтканда эч кимди бирөөнү мисалы бирөөнө жалаа жабууга, бирөөнү азилдеп шылдыңдоого, сөгүп урушууга, ушактоого эч кандай моралдык укугу жок. Себеп дегенде бул башка адамдын моралдык укугуна шек келтирүү болуп эсептелинет. Жана башка дагы түрлөрүн дагы кыскача айтып кеттик. Арине албетте жыйынтыктап айта турган болсок, ар бир адам өзүнүн укуктарына жана акыларына баягы ар бир адамдын укуктары жана акылары бар. Бардыгыбыз тең өз үстүн укуктарыбызды, акыларыбызды билишибиз керек. Бирок бир коомдо жашагандыктан башкалардын да укуктары, башкалардын да акылары бар экенин дагы билип жашообуз керек. Жана кээ бир учурларда биз адам акыларын билип туруп дагы бузуп койгон, адам акысына кирип койгон учурларыбыз да көп кездешет. Бирок Куран-ы Керимде бул тууралуу мындай деп айтылат. Ал күнү алар үчүн эч күтпөгөн нерселер Алла тарабынан ортого ташталат. Зумар сүрөсүнүн 47-ci аяты. Бул деген эч баягы муфлис тууралуу хадисте дагы айтылгандай, эч күтпөстөн биз өтө жагымсыз нерселер менен бетме-бет келип калышыбыз ыктымал акырет күнүндө. Ошондуктан буга өтө маани беришибиз керек. Өзгөчө азыркы учурда социалдык тармактардын өтө өнүгүп турган учурунда биз бир кичинекей пост аркылуу туура эмес маалыматты текшербестен чыгарып алуу коркунучу дагы бар. Ошондуктан бир кичинекей пост менен биз көптөгөн миңдеген адамдардын акысына кирип калуу коркунучу бар азыркы учурда. Ошондуктан элибизде айтылгандай, ойлонбой сүйлөгөн онтобой ооруга чалдыгат, же болбосо ооздон чыккан сөз 30 уруу элге тарайт демекчи. Ар бир сөзүбүзгө маани берип чыгара турган маалыматыбызды кайрадан окуп чыгып, башкача айтканда жет өлчөп бир кескен заманга туш болдук азыркы учурда. Сиздерге баардыгыңыздарды дагы бир жолу ыйык Рамазан айыңыздар менен куттуктайм. Сиздердин Рамазан айыңыздар берекелүү улансын, берекелүү аяктасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.